Касымалы Жантөшевдин «Каныбек» романы. Бул романдагы эң чоң каталар, аябай чоң одоно каталарды көргөзүп берем. Бул китепти мен эки томун 1300 сомго сатып алгам. Бул китепти Бишкек шаарындагы «Принт Экспресс» деген басмакана басып чыгарган. Мындагы каталар, мисалга, бул жерде мына 144-беттен, бул жерден окуп баратып эле 144-бетке жетесиң, андан 145-бет, андан кийин эле бул жерде 138-бетке секирип кетет. Андан кийин мына 147, кайра эле 147ден 148, 149, 150-бетке жеткенде кайра 143-бетке, бул жака секирет. Кээ бирлер ойлошу мүмкүн, баягы бул китептеги бул номурдан гана адашкан деп. Жок, номурдан адашкан эмес. Мисалга, бул жакта башка ой, бул жакта башка ой. Мисалы, окуп баратып, мына негиз болуш үчүн бул жерде ташмалданган, китептин аягында, барактын аягында акырын акырын дегенден ташмалданып туруп, бул жакта шамдай болуп деп, бул жакта башка окуя, бул жакта башка окуя берилип атат. Бир эле эмес, ушундай каталар аябай көп. Мисалга, мынакей, бул жакта дагы келатканда эле 130-бет кайра бул жерде, 150-бет кайра бул жакта. Бул китепти «Принт Экспресс» басмаканасы, «Принт Экспресс» басмаканасы номер 22 буйрутма менен чыгарышкан, нускасы 500 даана чыккан. «Каныбек» романы бул тарыхый көркөм роман болуп айтылат. Ошондуктан бул китепти, менимче, «Принт Экспресс» басмаканасынын бул кардарларга болгон, тарыхка, көркөм романга болгон, менимче, шылдың деп эсептейм. Бул боюнча «Принт Экспресс» басмаканасы кандай жооп берет, аны көрөбүз буюрса.